Бул Мекенчил деген партиябыз бар, Садыр Жапаровдун Мекенчил деген партиясы бар, муну жакшы билесиздер. Мен ушул Садыр досумдун бүгүнкү күндөгү камакта олтурушу мен үчүн өтө чоң сыноо, чоң сыноо. Ушул сыноону, Алла Тааланын берген сыноосун, бул Садырдын эле башына түшкөн сыноо эмес, Садырдын досторунун, туугандарынын, санаалаштарынын, колдоочуларынын баардыгынын башына түшкөн сыноо. Бирөөсү чыдап, акырына чейин туруп берип атат, бирөөсү чыдабай кетип калып атат, бирөөсү тажап атат, ар түрдүү нерселер бар да. Бирок ошол эле мезгилде мен ушул сыноону мындай бир татыктуу өткүзсөм деген бир оюм бар да. Себеби Кудай буюрса, сөзсүз Садыр ал жактан чыгат, абактан чыгат. Ошондуктан Садыр Жапаровдун Мекенчил партиясын же аны биз кошуп, ата журтка кошуп чогуу алып барабыз, же болбосо мен ушу Мекенчил партиясын жетектеп барып калышым да мүмкүн. Анда менин негизги максатым болот ушул Садыр Жапаровдун санаалаштарын, Садыр Жапаров деген адамдарды башыны бириктирип туруп, ушул балага бир колдоо, жардам көрсөтүү болот да. Коомчулукта Ташиев менен Жапаровдун бул биригүүсү, тагыраагы Камчыбек Ташиевдин Мекенчил партиясын шайлоого жетектеп барышы мүмкүндүгүн айтканы кызуу талкууга алынууда. Сурамжылоо көрсөткөндөй, калк арасында мындай биригүү массалык түрдө кубатталууда. Элдин чыгаан жигиттери биригип, мамлекетибизди алдыга тартпаса, ким алдыга тартат? Булардын бириккенин абдан колдойм, жакшы иш кылышкан. Мындан дагы жакшы боло берсин, иштери өркүндөй берсин. Рахмат. Ким туура болсо, оны иштен чекелетет. Ушундай өзү тартиби политика. Ким туура болсо, оны эмеден чекелетет. Муну бизди, Камчыны хам чекелетип атат. Энди колдойм, кошулсун, баардыгы Камчыга келип кошулсун. Колдойм, экөөнү тең эле. Ооба, Садыр Жапаровду деле, эл үчүн неме кылгандар да, жан күйгүзгөндөр ошол. Колдойбуз. Экөөнүн бириккени туура. Экөөнүн бириккени туура эле. Эң туура кылып атат. Эң бир туура, жакшы нерсе. Ооба. Акыйкатка жетиш керек ушул. Сиз кандай дейсиз ага? Эң туура деймин. Муну ошондой болуш керек өзү. Баардык эл колдойт эй. Мурун да колдоп жүргөн, колдойт. Экөө тең ушу чындык неме кылып жүрүп, кыйлай түйүш тартышты. Туура эле, экөөнүн бириккени жакшы, эң жакшы. Биз колдойбуз. Ташиев дайыма Садыр Жапаровдун акталышын болеть этип, кыйкырып эле жүрбөйбү. Ал досу, аны колдойт. Мисалы үчүн, биз дагы колдойбуз. Садыр Жапаров, Ташиевдерди эл колдойт дайыма эле. Мен карапайым адаммын, дайым карапайым балдар. Ушул экөө тең жакшы жигиттерден. Мен үчүн экөө бирдей, экөө тең жакшы жигиттерден, элдин таламын талашкан жигиттерден, андай мындайлардан эмес. Мунучуларды колдойм мен. Рахмат, ага. Ташиевди колдойбуз. Садыр Жапаровду, ооба, ал чыгыш керек өзү, таза адам ал. Бирге иштеп жүргөн, 2010-жылдагы бош коогалаңда катышып жүргөн, Жалал Абаддагы, Сузактагы ар кандай окуяларга катышып жүргөн, эл унуткан жок аны. Экөөнү тең колдойт, мисалы, менин оюмча. Обязательно колдойбуз да, жакшы жигиттер, молодец, рахмат. Кошулуп чогуу кеткен жакшы болот да шайлоого. Рахмат, тынч бол. Колдойм, жакшы, өзүбүздүн балдар иштесин, элди сактасын. Керек болсо, олар президент боло турган немеси бар да аларды. Демек, колдойсуз? Колдойм аларды, 100% эмес, 200% да колдойм. Рахмат. Мисалы, ала турган болсоң, Садыр Жапаров менен Ташиевди мурунтан эле эл колдоп келген адамдар да болот, туурабы? Садыр Жапаровду болсо камактан чыгарып айтат. Анан кандай, менин түшүнүгүм боюнча кандай болот, билбейм, ачык айтайын. Негизи колдойсузбу? Садыр Жапаровдорду колдойм мен. Түз эле оюм, түз эле ушуларга. Ушулар, ушундай элди ойлогон адамдар көп болсо экен деп ойлойм да, элдин тагдырын ойлогон адамдар болсо экен деп ойлойм да. Жакшы иштей турган кишилер барыш керек да, иштей турган кишилер. Ооба. Иштеп, колунан келгенде иштеш керек да. Эми билбейм, эми көрөбүз да, аны эмеси көрсөтөт да. Мен Ташиевди колдойм. Садыр Жапаровду билбедим го, бирок Ташиевке рахмат. Баары жерлерин асфальттап, канча элге жардам берип атат. Патриот жигит, Камчыга молодец. Эгер ушуга окшогон патриот жигит Ак үйгө барып, элди башкарып, Кыргызстанга президент болуп болгондо, өтө бир чоң жакшы иштер болупту. Неге дегенде, бул парламентте отурган, отурбаганы бир сабатсыз депутаттар жаңат да. Ушул. Демек, экөөнүн бириккени туура болот. Туура болот. Бирок элди ойлогон адам болуп атат да азыр. Эми кудайым колдоп, Камчы президент болуп калса, кичине бир эл оңолот эле. Садыр Жапаров көп иштерди кылат эле. Биз Камчыга ак тилек кылабыз, ушул эл башкарып президент болуп калсын. Албетте, Ташиев менен Жапаровдун бул кадамынан тынчы кетип, кабатырга түшкөн тараптар жөн гана карап отурууга батына албай турушат. Колунда бар мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, баягы эле эски ыкманы, кара пиарды колдонууну күчөткөнү байкалды. Бирок акыркы сөздү баары бир эл айтып, чекитти эл коет эмеспи? Бул эки лидердин эл алдындагы кадырын эч кандай кара пиар кетире албашын ошол буйртмачылардын акылы болсо, өздөрү деле түшүнүп турганы талашсыз. Демек, эки патриоттун биригиши калган бийликтегилерди чоочутуп үркүтүшү, бул аштан бышык. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, «Регион».